Бекзат, иним, сен эмне эле болуп атасың, ызы чуу салып эле? Чыгып алып ызы чуу салып атасың. Бекзат, иним, Бекзат, сенчи, сен жок кезде эле Садыр Нуркожоевич жүргөн, сен жок кезде деле. Сен мактабаган күндө эле жүргөн Садыр Нуркожоевич. Сен мактабаган күндө эле Камчыбек Кыдыршаевичтер жүргөн. Сен Бакайдын кылган ишин бирөөнү кыла албайсың. Мен сага мындай эле айтайын, Бекзат иним, жаман көрбөгүнүң. Аллах Таалам карап турат, ким эмне иш кылганын. Ошон үчүн сен алдыгы чыгып алып Бакай ким эле деп. Бакай дегенчи кыргыз элинин баатыры, мындай эле айтайын. Жаман көрбөгүнүң, жаман көрсөң жармаңды бербей эле койгуң, иним, уктуңбу? Если дебатка чыгам десең, жолукчу, дебатка чыгалык. Сен канча эмени билет экенсиң, мен канча эмени билет экенмин. Бакай экөөбүз могу 2,5 жыл, 2 жыл почти канча дегендер жаман көрүнүп, канча деген элге кандай деген иштерди козгоп, кандай деген иштерге барып, ушу рисковать этип жүргөндө сен үйүңдө отургансың да, жок болчусуң да. Сен кечээ 2021 чыктың да. Ошон үчүн бири-бирибизди жамандашпайлык. Бекзат, мындай кичине арыдан бери болчу, иним. Жамандашып, анан тиги минтип кеткен, анан бул минтип кеткен деп. Сен Бакайдай болуп туруп, 6 ай көчөгө чыгып, элдин арасында жүрүп көрчү. Анан ошондо айталы, а, бул Бекзат чыгып алып деп. Өткөндө көргөм, бул күзүндө тетиги Ак Ордого барып турсуң.